Мына, Жалал Абад жазуунун жанына, панорамага ушундай столдорду, отуруп түшө турган, эс ала турган стульчиктерди коюп коюптур. Мына, бирок ата энелердин эсине, мына жерге балдарыңар менен келбегиле. Бүт оюнчуктарды тизип коюптур, кымбат, жүдөтөт кыйла эле балаңар, алып бер, алып бер деп. Жалал Абадты ушул жерден көрсөңөр болот. Жазында келсеңер, мына мистелер дагы гүлдөп. Баарыңарды Жалал Абадка конокко чакырабыз. Мына жерде Барсанын академиясы, мына, бүт нерсе сонун көрүнөт. Кааласаңар, ушул жака менюну алып келип берет экен. Ушул жерден менюну карап, мына жактан заказ бересиңер. Мороженалар 60 сомдон экен, хот догдор 100 сом, гамбургерлер 150 сом, пиццалары деле. Жок, эже. Ушул жерде мороженону алып алып, мынтип Жалал Абадты карап жеп отурасыңар. Мына, Жалал Абад жазууда көргөн эч нерсе жок болушу мүмкүн, бирок бул жерде басуу бар. Мына жакты көрүш үчүн басып чыгасың, ден соолукка пайдалуу болгон басууну ишке ашырасың. Баспай жүргөндөргө кыйыныраак болот, бирок.